昨天多少？我还不够耶，多少？ Бишкекте оқ атылды. Анда Сөлмөлдөх Матваның баласының тиешеси бар екені айтылды. Бишкек шарындағы түнгі клубтардың бірінде атышу болды. Бұл туралы Кактус медиа сайты жазды. Маалыматқа қарағанда 21 август күні кечінде түнгі клубтардың бірінде жаштар ортосында чыршатақ орын алған. Ұрыш көшеде уланып, мұшташқандардың бірі қарсыластарына бірнеше жолы оқ шығарған. Натыжада жаңжалдың қатысушыларының бірі оқтан жарақат алып ауруханаға жеткізілген. Тақталбаған маалыматтарға қарағанда, оқ атуға Александр Войнов жана Асоль Мұндахматованың ұлы Жан Войнов тиешеси бар екені айтылуда. Түнгі клубтағы оқиға бойынша милиция ешқандай комментарий бере алмай. Булак Гаваритовы. Аида Касмалиева мектеп директорына башка партияда иштеген үчүн кысым көрсөтүдү. Борбордук Азиянын күрөш боюнча вице-президенти Нуркан Осмоналиев Биримдик партиясынын төрагасы Марат Аманкуловко видео кайрылуу жасады. Кайрылууда парламенттин вице-спикери Аида Касмалиева Осмоналиевтин жубайына кысым көрсөтүп жаткандыгы тууралуу айтылат. Урматтуу Биримдик партиясынын төрагасы Марат Аманкулович, менин сизге кайрылуумдун себеби. Менин жубайым Өзгөн районунда Ботобеков атындагы номер 53 мектепте 11 жылдан бери директор болуп иштейт. Бүгүн сиздин партиянын мүчөсү Аида Касмалиева жубайыма чалып, эже, эмне үчүн сиздин мектептин мугалимдери башка партияларга иштеп жатышат? Мен сизге жеке жолугам. Мугалимдердин тизмесин түзүп коюңуз деген өңдү кысым көрсөтүүлөрү болгон. Ошол окуядан соң жубайымдын кан басымы көтөрүлүп, ооруканага жатып чыкты. Сизден сурарым, партиянын кадыр баркына доо келтирбей, талапкерлигиңизди жөнгө саласыз деген ниеттемин деп айтат Осмоналиев. Ал эми Биримдик партиясынын шайлоо штабы бул боюнча комментарий берип, Өзгөн райондагы Ботобеков атындагы орто мектептин жетекчиси менен Аида Касмалиева Биримдик партиясынын талапкери катары эмес, жогорку кеңештин депутаты катары сүйлөшкөн. Биринчиден, мындай сүйлөшүүнү коркутуу катары жарыялоонун эч кажети жок. Экинчиден, мектептин директору менен сүйлөшкөн учурда Аида Касмалиева Биримдик саясий партиясынан талапкер болуп шайлана элек болчу. Ошондуктан бул сүйлөшүүнү партия өкүлү коркутту деп жарыялоо негиз жок. Үчүнчүдөн, депутат Касмалиева мектеп жетекчиси кызмат абалынан пайдаланып, эч бир партиянын атынан үгүт жүргүзүүгө укугу жоктугун туура белгилеген, деди штабтын маалымат катчысы Адилет Султаналиев. Биримдик партиясынын шайлоо штабы жогорку кеңештин депутаты учурда партиянын талапкери Аида Касмалиева менен мектеп директорунун ортосундагы сүйлөшүүнү саясий оппоненттери тарабынан атайлап жасалган чыр деп эсептейт. Эске салса, Касмалиева партиянын тизмесинде 8-чи орунду ээлеген. Булак Элдик медиа. Бишкектин батыш тарабында жарылуучу затка окшош буюм табылды. Мурманск менен Садыгалиев көчөлөрүнүн кесилиши тарапта табылган баштыкта электр зымы да бар. Аны тиешелүү кызматтардын өкүлдөрү алып кетишти. Булак Баракелди. Петербургта 15 жаштагы кызын зордуктап жүргөн кыргызстандык жаран кармалды. Санкт-Петербург полициясы Кыргызстандын жаранын кармашты. Бул тууралуу 22 августта орус басылмалары укук органдарынын маалымат булактарына шилтеме кылып жазды. 21 августта Киров районундагы мектептердин биринин директорунун орун басары милицияга кайрылган. Анын айтымында 1981 жылы туулган, Россиянын түндүк борборунда убактылуу катталган Кыргызстандын жараны 2 жыл бою өзүнүн 15 жаштагы кызына карата сексуалдык мүнөздөгү аракеттерди жасаган. Ошол эле күнү укук кызматкерлери шектүүнү кармашкан, тергөө иштери жүрүп жатат. Булак Элдик медиа. Бишкек Ош жолунун Каракөл шаарынын аймагында жол транспорт кырсыгы катталды. Бул тууралуу Турмуш басылмасына күөлөр билдирди. Кырсык бүгүн 22 августта болжол менен саат 15:00 чамасында болгон. Toyota үлгүсүндөгү 2 Луна шаар аймагындагы заводтун жанынан кагышкан. Кырсыктын учурунда жаш балдар сыртка ыргып кеткен. Аларды ошол жердегилер ооруканага дароо алып кетишкен деп билдиришти күөлөр. Toyota'лардын бири Ош, экинчиси Бишкек багытын көздөй бараткан. Булак Турмуш кейжи.
Атбаш районунда ар бир айыл өкмөт кышка даярдык көрүү максатында көмүр компаниялары менен келишим түзүп, айрым айыл өкмөттөр көмүр тартып башташты. Бул тууралуу Атбаш районунун акиминин орун басары Максат Кадыркулов билдирди. Анын айтымында көмүрдүн тоннасы 2900 сомдон болууда. Кышкы даярдыктарга катуу көңүл бөлүнүп жатат. Ар бир айыл өкмөт июнь айынан баштап июль айына чейин тендер жарыялашып, фирмалар менен келишимдер түзүлдү. Кээ бир айыл өкмөттөр жеринде карьерлерди көрүп келишти. Атбашы айыл өкмөтү кара кечеден 800 тоннадан ашыгыраак көмүрдү, тоннасы 2900 сом тартып келди. Былтыркы жылы көмүрдүн көбү чоң-чоң болуп келген эле. Анан күн тигенде майдаланып калган. Бул жолу айыл өкмөттөр карап алалы деп жатышат. Негизи 1 октябрга чейин бюджеттик мекемелерге көмүр тартылып бүтүшү керек. Көмүрдүн бир тоннасы 3000 сомдон ашпашы керектигин талап катары койгонбуз. Себеби азыр техника көп. Карьерлер көп эле ачылып жатат. Мурда 3500 сомдон алчубуз. Жылдан жылга арзандап жатат деп билдирди ал. Булак Турмуш КЖ. Куршаптын тургундары ооруканага 13000 долларлык тез жардам унаасын сатып беришти. Кече 21 августта Өзгөн районуна караштуу Куршап айыл өкмөтүнүн Жалил Токторбаев атындагы Куршап ооруканасына жергиликтүүлөр акча топтоп, тез жардам унаасын алып беришти. Бул тууралуу жергиликтүү тургун Казыбек Мамасадыков билдирди. Анын айтымында ооруканага бир жума ичинде Куршап айыл өкмөтүндөгү 5 айылдын тургундары жана чет жакта иштеп жүргөн мигранттар акча каражатын топтоп, Куршап айылынын жаштарынын демилгесинин астында 13000 долларга тез жардам унаасы алынып, Жалил Токторбаев атындагы Куршап ооруканасына тапшырылган. Аталган айыл өкмөттө 24000ден ашык адам жашайт. Ал эми оорукана 54000 адамды 2 тез жардам унаасы менен тейлеп келген. Учурда оорукана унаалуу болуп, аны төрөт бөлүмүнө тапшырышты. Куршап ооруканасында жалпы 38 дарыгер, 173 орто медициналык, 73 кенже медициналык кызматкер эмгектенет. Булак Турмуш КЖ. Мага чейинки президенттерди тирек болот деп түзгөн партиялары сактап калбаганын мамлекеттик ишмер катары да пенде катары да толук түшүнөм деп баса белгиледи президент Сооронбай Жээнбеков бүгүн 22 августта коомдук телерадио берүү корпорациясынын биринчи радиосуна берген кезектеги маегинде алдыдагы парламенттик шайлоо жөнүндө суроого жооп берип жатып. Мамлекет башчысы эгемен Кыргызстандын тарыхында ага чейинки президенттер аларга тирек болот деп партияларды түзүшкөнүн белгиледи. Бирок ошол тирек болот деген партиялар алардын эч кимисин сактап калган жок. Ага тарых күбө, эл күбө. Буга 1995 жылдан тартып саясатта жүрүп, мен дагы күбөмүн. Мен муну мамлекеттик ишмер катары да, пенде катары да толук түшүнөм. Менде мына ушундай ички эркиндик бар. Менин терегим, бул менин элим деп баса белгиледи Сооронбай Жээнбеков. Ал парламентте келген партиялар менен мамлекеттин кызыкчылыгы үчүн биргеликте иш алып барууга даярдыгын дагы бир жолу өзгөчө белгиледи. Мамлекеттин алдыга жылуусу, өлкө стабилдүүлүгү үчүн кандай гана партия жеңип келбесин, мен иштешүүгө даярмын деп жыйынтыктады президент Сооронбай Жээнбеков. Булак элдик медиа. Үйлөнүү тойдогу кырсык. Гелендваген жүк ташуучу унаага урунуп талкаланды. Ош шаарында Гелендваген менен жүк ташыган КамАЗ автоунаасынын катышуусундагы кырсык болду. Ошол учурда тартылган видео социалдык түйүндөргө тараган. Алдын ала маалыматтар боюнча үйлөнүү тойдогу кортеждерди коштогон унаалардын биринин айдоочусу башкарууну жоготуп, каршы тилкеге чыгып кеткен. Уна карама-каршы багыттагы жүк ташуучу унаага урунуп талкаланган. Жаракат алган адамдар ооруканага жеткирилгени айтылууда. Видеодо кортеждеги унааларды жылаанын жүрүшү менен айдап, жол эрежесин бузуп баратышканы байкалат. Булак Баракелди.